Украинадагы согуш экинчи дүйнөлүк согуштан кийинки Европадагы эң чоң жаңжал болуп калды. Азыр согуш 4-жылына өтүп, Украина эң оор абалда турат. 2025-жылдын февраль айында Дональд Трамп менен Владимир Зеленский Ак үйдө жолуккан. Ошол жолугушууда эки тарап кайым айтыша кеткен. Not in a good position. You don't have the cards right now. With us, you start having not playing cards. cards. Right now, you don't. I'm very You're playing serious, cards. Mr. President. You're I'm playing very cards. serious. You're I'm gambling the with the president lives in of war. millions of people. You think Эртеси Трамп АКШнын Украинага болгон аскердик жардамы менен чалгын маалымат бөлүшүүсүн убактылуу токтотууну буйруган. Бул кадам Россия менен кандайдыр бир тынчтык келишимине барууга мажбурлоо үчүн жасалган эле. Көпкө күттүрбөй Украина Россия менен 30 күндүк убактылуу ок атышпоо келишимине даяр экенин билдирген. Ошондон кийин АКШнын жардамы кайра жанданган. Бирок бул окуядан кийин Зеленский Украинага Америка мурункудай ишенимдүү өнөктөш болбошу мүмкүн экенин түшүнүп калды. АКШ чалгын маалыматтарын убактылуу токтотуп турган 6 күн ичинде Россия Түндүк Кореялык өнөктөштөрү менен чоң аскердик ийгиликтерге жетишти. Ал Украинанын Россиядагы Курск аймагында басып алынган жерлериндеги болжол менен 10 миңге жакын Украина аскерлерин курчап алууга жакындап келишти. Эгер Украина бул аймакты жоготсо, анда соодалашуу үчүн эң маанилүү күзүрүнөн айрылмак. Себеби Украина бул аймакты өзүнүн оккупацияланган башка жерлерине алмаштырууну пландап жаткан. Украина 3 жылдык согуш жылдарында оор жоготууларга дуушар болду. 2025-жылдын февраль айында согуштун 3 жылдыгында президент Зеленский 46 миңден ашуун Украина аскери курман болгонун жарыялады. Бирок бул сан өтө эле жумшартылгандай көрүнөт. Анткени 2024-жылдын сентябрында Wall Street журнал басылмасы согушта 80 миңге жакын Украина аскери каза болуп, 400 миңге жакыны жарадар болгонун кабарлаган. Ошондой эле The Economist журналы да ошол эле жылдын ноябрында ушуга окшош көрсөткүчтөрдү жарыялаган. Анда 60 миңден 100 миңге чейин Украина аскерлери каза таап, 400 миңден ашыгы жарадар болгон. Ал эми Россиянын аскердик жоготуулары мындан да көп. Көз карандысыз орус медиа уюму Медиазона BBC Россия менен биргеликте согушта каза болгон орус жоокерлеринин аты жөндөрүн ачык булактардан текшерип чыккан. 2025-жылдын февраль айынын аягында алар 90 миңден ашуун орус аскери каза болгонун тастыкташкан. Бирок алардын божомолунда жалпы жоготуулар 170 миң, жарадарлар 550 миңге жакын болушу мүмкүн деп эсептешет. Бул 3 жылдын ичинде жалпы 720 миңге жакын орус аскери курман болгон же жарадар болгон дегенди билдирет. Бирок Россиянын калкы көп болгондуктан мындай жоготууларды көтөрө алат. Сандар көрсөткөндөй, Россияда согуш курагындагы ар бир 30 эркектин бири жарадар болгон же каза болгон. Ал эми Украинада ар бир 20 эркектин бири курман болгон. Согуштун жүрүшүндө фронтто олуттуу өзгөрүүлөр болбосо да, согуштун ырайымсыздыгы жыл өткөн сайын күчөп жатат. Буга себеп болжол менен 2022-жылы 20 миң, 2023-жылы 50 миңге, 2024-жылы 100 миңге жакын орус аскери каза болуп, дагы 300 миңи жарадар болгон. Бул Медиазона жана BBC Россия берген маалымат боюнча. Согуш башталгандан бери Украина өзүнүн аймагынын 11%-ын жоготту. Ошондо мурдагы 2014-жылдан бери Россия басып алган 7% аймакты да кошкондо, Россиянын оккупациясында Украинанын 18% аймагы турат. Россия бул аймактардагы 5 миллионго жакын украин жарандарын өз жарандары кылууга аракет кылууда. Эгер бул адамдар орус жарандыгын кабыл алышса, Россия согушта жоготкон 170 миң аскерин жана 650 миң чет өлкөгө кеткен жарандардын ордун жаңы 5 миллион адам менен толуктай алат. Ал эми Украинада сыртка чыккандарды кошкондо 880 миңге жакын аскер жана жарандарын жоготту. Мындан тышкары дагы 5 миллион адам оккупацияланган аймактарда калды жана 6 миллионго жакын киши чет жака качып кетти. Бул чоң жоготуулардан улам Wall Street журналдын маалыматы боюнча бүгүнкү күндө Украинада 26-27 миллион гана адам калды. Бул Украинанын 1991-жылдагы эми көз карандысыздык алгандагы калкынын дээрлик жарымы. Согуштун 3 жылдыгына карата Бириккен Улуттар уюмунун жаңы отчетуна ылайык Украинанын согуштан кийинки абалын
экономикасын кайра калыбына келтирүү үчүн 524 миллиард доллар керектелет. Бул сумма 2024 жылкы Украинанын экономикалык өндүрүшүнөн 3 эсе көлөмдүү сан. Украина мындай чоң чыгымдарды сырттан жардамсыз калыбына келтире албайт жана өлкөнүн сырткы коопсуздугуна да кепилдик керек. Бирок азыркы тапта айрыкча АКШ тараптан колдоо туруксуз болуп жатат. АКШ менен Европа согуштун алгачкы жылдарында Украинаны бирдей деңгээлде аскердик жактан колдоп келишкен. Германияда Кейл институтунун маалыматы боюнча АКШ Украинага 67 миллиард доллар, ал эми Европа өлкөлөрү Улуу Британияны кошкондо 65 миллиард долларга ылайык аскердик жардам көрсөтүшкөн. Эгер АКШ Трамптын администрациясы жардамды толук токтотуп койгон болсо, бул Украина үчүн абдан чоң сокку болмок. Бирок кээ бир жагдайларда бул анчалык коркунуч жаратпайт. Буга себеп Европанын артиллерия өндүрүшү акыркы жылдары кыйла өсүп, азыр Украинанын дээрлик бардык муктаждыктарын жабууга жетишип калды. Стратегиялык жана эл аралык изилдөөлөр борборунун маалыматына ылайык 2025 жылдын аягына чейин Европа өлкөлөрү Украина үчүн 2 миллион артиллериялык снаряд чыгарат. Ал эми АКШ болгону 850 миң даана снаряд чыгарат. Анткени менен Европа жана АКШнын жалпы артиллерия өндүрүшүн кошкондо да Россияныкына жетпей калат. Россия 2025 жыл ичинде 4 миллион артиллериялык снаряд өндүрүүнү пландап жатат. Бул Европанын өндүрүшүнөн 2 эсе көп. Артиллерия маанилүү болгону менен, бирок азыр согуштун негизги куралы дрондор болуп калды. Бүгүнкү күндө Украинанын согуш талаасында колдонулуп жаткан дрондордун 90%дан көбү өлкөнүн өзүндө чыгарылууда. 2024 жылы Украина 1,2 миллион дрон чыгарган. Ал эми 2025 жылы 4 миллион дрон өндүрүүнү пландап жатат. FPV дрондор First Person VF. Жардыргыч баштыктуу дрондор азыр согуш талаасындагы орусиялык жоготуулардын 70%-ын түзүп жатат. Демек, дрондук артиллериялык снаряддык согушта АКШнын жардамы анчалык маанилүү эмес. Бирок АКШ жардамын токтотсо, Украина чындап кыйынчылыкка туш болчу бир тармак бар. Ал абадан коргонуу системалары. Айрыкча Петрот системалары Россиянын алыска аралыкка учкан ракеталарын атып түшүрө алган өзгөчө коргонуу системасы. Бир система орточо 1 миллиард доллар турат жана аны жасоо үчүн 2 жыл убакыт талап кылынат. Мындан тышкары бул системанын ракеталарын дүйнөдө бир гана АКШ чыгарат. Согуш башталгандан бери Украинага 7 Петрот системасы берилген. Алардын экөөсү жок кылынган. Калган 5 система бүгүнкү күндө Киев, Харьков сыяктуу ири шаарларды ракеталардан коргоп турат. Эгерде АКШдан Петроттун жабдыктары келбей калса, Украинанын шаарлары Россиянын ракеталарына ачык калат. Бул болсо демографиялык кризистин күчөшүнө жана инфраструктуранын талкаланышына алып келет. Трамп АКШнын жардамы убактылуу токтоткондон бир нече саат өтпөй, Европа комиссиясынын президенти Урсула фон дер Лейн Европанын коргонуу жөндөмдүүлүгүн күчөтүү жана Украинага узак мөөнөттүү жардам берүү үчүн 800 миллиард еврого бааланган чоң план сунуштаган. Чынына келгенде, европалыктардын көпчүлүгү Украинага жардам керек экенине макул болгону менен, өз өлкөсүндөгү көйгөйлөрдөн улам элдин көбү каршы чыгат. Мисалы, Украинага чектеш мамлекет Польшада жүргүзүлгөн сурамжылоодо поляктардын 86,5% өз аскерлерин Украинага жөнөтүүгө каршы экенин билдиришкен. Ошондой эле Германия өкмөтү да эгер АКШ катышпаса, биз да Украинага аскер жөнөтпөйбүз деген позициясын билдирген. Бул эки чоң өлкөнүн Украинага тынчтык сактоо күчтөрүн жөнөтүүдөн баш тартарын түшүндүрөт. Азыркы тапта Улуу Британия менен Франция гана согуштан кийин Украинага тынчтык сактоо күчтөрүн жөнөтүүгө даяр экенин билдирип жатат. Бирок Россия расмий түрдө НАТО өлкөлөрүнүн аскерлеринин Украинага кириши согуш жарыялоо катары кабыл алынат деп эскерткен. Ошондуктан Британия жана Франция өз аскерлерин жөнөтүүгө Орусиялык коркутууга карабай макул болушабы, бул дагы чоң суроо. Мындан да Украинанын азыркы эң чоң негизги көйгөйү бул демографиялык абалы болуп турат. Согуш башталганга чейин эле 1990 жылдардын башында Украинада калктын тукум улоосу кескин түшүп кеткен. 2001 жылга чейин өлкөдө бир аялга орточо болгону 1,1 бала гана туура келген. Ал эми калкты
табигый түрдө сактап калуу үчүн бул көрсөткүч жок дегенде 2,1 бала болушу керек. Украинанын тукум улоо көрсөткүчү кийин бир аз көтөрүлгөнү менен эч качан 1,5 баладан жогору болгон эмес. Акыркы жолу Украинада калктын өскөн учуру 1964-жылы катталган. Андан бери 60 жыл өттү. Украинада төрөлгөндөрдөн каза болгондор жана чет өлкөгө көчүп кеткендердин саны көбөйүп келет. Согуштун учурунда бул абал ого бетер күч алды. 2024-жылы буунун калкты изилдөө фонду Украина дүйнөдөгү эң төмөн тукум улоо жана эң жогорку өлүм көрсөткүч деңгээли катталган. Башкача айтканда өлгөндөрдүн саны төрөлгөндөрдөн 3 эсе көп. Бүгүнкү күндө Украинанын калкынын түзүмү пирамидасы мындай: 18 жаштан 30 жашка чейинки жаштар абдан аз. Ошондуктан согуш башталганда Украина аскердик чакыруу курагын 27 жаштан төмөн түшүрүүгө шашылган эмес. 2024-жылы гана бул жаш 25 жашка түшүрүлдү. Өлкөдөгү 18ден 24 жаштагы жаштарды согушка аянбай чакырса, бул Украинанын келечегине демографиялык сокку болмок. Ошондуктан Украина согуш башталгандан бери келечек муунду тобокелге салып жерди коргоо же жерди берип келечек муунду сактап калуу деген өтө оор тандоонун алдында калды. Согуш башталгандан бери өлкөдөн болжол менен 6 миллион украин качып кеткен. Алардын көбү тукум улоого жөндөмдүү курактагы аялдар жана балдар болгон. Мындан тышкары согуштун айынан 5 миллионго жакын адам оккупацияланган аймактарда калып кеткен. Ошондой эле 10 миң деген аскерлер жана жарандар согушта курман болгон. Эгер бул 6 миллион качкын кайра кайтып келбесе, Украина эмгек күчүнүн тартыштыгына жана армиянын келечектеги коргонуу жөндөмү алсырап, экономикалык өнүгүүдө стагнацияга же туруктуу артка кетүүгө дуушар болот. Бул азыр Украинанын номер 1 чоң көйгөйү. Украина качкындарын кайтаруу үчүн өлкөдө коопсуздукту, туруктуулукту жана сырткы кепилдиктерди камсыз кылууга милдеттүү. Бирок азырынча бир да чоң өлкө Украинага коопсуздук кепилдиктерин берген жок. Ошондуктан Украина бүт күчү менен сырттан жардам жана кепилдик алууга аракет кылып жатат. Көпчүлүгү азыр Украинанын жер астындагы байлыктары согуштан кийин өлкөнү калыбына келтирет деп үмүт кылып жатышат. Украина өзүнүн аймагында болжол менен 15 триллион долларга бааланган минералдык ресурстары бар деп билдирүүдө. Украина Европадагы эң чоң литий, титан жана уран кендеринин ээси экени айтылып келет. Ошондой эле дүйнөдөгү маанилүү минералдардын 5%-на жакынына ээ деп эсептелет. Бул маалымат АКШнын көңүлүн буруп, Украина менен минералдык келишим түзүп, ошого жараша аскердик жана чалгын жардамын улантууну сунуштап, бирок коопсуздук боюнча ооз ачкан жок. Бул минералдык байлыктар тууралуу бир нече көйгөйлөр бар. Мисалы, маалымат эски. Украинанын жер алдындагы байлыктары тууралуу акыркы изилдөө 1960-70 жылдары Советтер Союзунун убагында жүргүзүлгөн. Ошондо колдонулган технологиялар эски болчу. Ресурстардын көбү азыр оккупацияланган. Болжол менен Украинанын жер алдындагы ресурстарынын 53% азыр Россия басып алган аймактарда турат. Ишке ашыруу кыйын. Согуш бүтсө да, чоң көлөмдөгү минерал өндүрүү үчүн 10 жылдан ашык убакыт жана миллиарддаган доллар инвестиция керек. Дүйнө жүзүндө бир кен ишканасын иштетүү үчүн орточо 18 жыл талап кылынат. Ал эми курулушка 500 миллиондон 1 миллиард долларга чейин сарпталат. Украина инвесторлор үчүн абдан кооптуу. Азыр согуштук шартта чет элдик инвесторлор чоң суммадагы каражат салууга батына албайт. Жана да кен иштетүү үчүн көп энергия талап кылынат. Украинанын энергетикалык инфраструктурасы катуу жабыркады. Азыр өлкө мурунку электр кубатынын 3дөн 1-ине гана ээ. Ошондуктан Украина менен АКШнын мүмкүн болуучу минералдык келишими реалдуу ишке ашпашы мүмкүн. Учурда Украина жана Россия АКШнын ортомчулугу менен өз-өзүнчө сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатышат. Башында Украина аскерлери Россиянын көп жерин басып алууга аракет кылып, аны тынчтык сүйлөшүүлөрдө күзүр катары колдонууну максат кылган.
Бирок АКШ Украинага чалгын маалымат бөлүшүүсүн токтоткондо Украин күчтөрү Курск аймагында курчалып, бүт операция ийгиликсиз болуп калды. Эми Украина Орусиялык оккупациялаган аймактардын ордуна өзүнүн басып алган аймагын алмаштыра албайт. Ошого байланыштуу Украинанын шарттары мурдагыдан да начар. Россия Украинанын Донецк, Луганск, Запорожье жана Херсон областтарын толук бойдон берүүсүн талап кылат. Ошондой эле Россия Украина менен Грузиянын НАТОго кошулушуна түбөлүк тыюу салууну каалайт. Украинага чет элдик аскерлерди жана жардамчыларды жиберүүгө тыюу салууну да каалайт. Украинанын армиясын 95%га кыскартууну, Украинага Россияны коопсуздук кепилдикчеси катары таануу талабын коёт. Бул талаптар Украина үчүн кабыл алгыс шарттар болуп калат. Бирок айла жок. Керек болсо азыр убактылуу ок атышпоо келишимин түзсө да, Россия кийин дагы согушту жаңыртууга аракет кылышы толук мүмкүн. Жыйынтыктап айтканда, Украина согуштан катуу жабыркады. Калк азайды. Аймактар жоголду. Инфраструктура талкаланды. Украинанын демографиялык кризиси өтө тереңдеди. Минералдык ресурстардан куткаруучу пайда алуу реалдуу эмес. Украина сырттан колдоосуз, коопсуздук кепилдиксиз кайра бутка турууда чоң кыйынчылыкка туш болот. Эгер Украина чет жактагы качкандарын кайтара албаса, анда Босния сыяктуу узак мөөнөттүү стагнация жолуна түшүшү мүмкүн. Ошол себептен Украина азыркы учурда өз келечеги үчүн эң маанилүү, чечүүчү учурдан өтүп жатат. Достор, YouTube'да кыргыз тилдүү каналды сактап калуу абдан кыйын. Ошондуктан бул канал сиздин колдооңузга муктаж. Эгерде видеодон кандайдыр бир пайдалуу маалымат алдым десеңиз, төмөндөгү шилтеме аркылуу өтүп каналды колдоп койсоңуз болот. Бул биздин каналдын сапаттуу маалыматтарды даярдоосуна абдан чоң жардамы тиет. Алдын ала чоң рахмат. Катталууну басып өз ой пикириңизди жаза кетиңиз.